Төртөө жолту экен. Эмес, перебор жолту красный экен. Анан калгандарын командадан кетирип салган да оюнчуларды. Үчөнү, Ол бек койду үчөнү. Çok biliyorsun daha diskvalifikasyon yapıyor. Esette camda. Getirdik, yere çalgancı ol. Getirdik. Reka! Саламатсыздарбы, кадырман мекендештер, жалпыңыздардын назардарды Бишкек шаарындагы Кыргыз мамлекеттик дене тарбия академиясынын оюн таласына назарыңыздарды бурмакчыбыз. Бүгүн чындыгында мелдештин мындай токтоп баштан себептери бар. Алай командасында өзгөчө курам чыкты. Аны дагы оюндун жүрүшүндө айтабыз. Бүгүн академия лидер командасы албетте тала ээлери катары дагы мелдеш өткөрүүгө чыкты. Ал эми бүгүнкү мелдештин өзгөчө ушул көрүнүшү албетте буга чейин Алайдын дарбазасында ойноп мыкты өзүн дарбазачы катары көрсөтүп келген Дастан Алыбеков бүгүн оюнчу катары мелдешке чыккан экен. Аны дагы сиздер менен чогуу байкайбыз. Алай командасына бүгүн ушул алмашып ачкандар өтө бир аз. Ал эми академия лидер командасында эч кандай жоготуулар жок. Алар көк ушул ачык көк түстөгү, коюу көк түстөгү ушул форма менен оюн таласын. Болсо Алай өзүнүн ушул адат болгон сары кара түстөгү форма менен оюнга чыкты. Ал эми сиздерге бул мелдешке бирге назар сала турган мен Бактияр Кыдыралиев жана кесиптешим Азамат Асылбашев болмокчу. Здравствуйте, уважаемые любители футбола. Сегодня в рамках 25-го тура Кыргызской премьер-лиги на канале Кыргызспорт ТВ мы транслируем матч между командами Академия Лидер и Алай город Ош. Да, как мой коллега сейчас только сказал, сегодня у нас уникальный случай в истории нашего футбола. Из-за того, что многие игроки Ошской команды не могут принять участие в игре, у кого-то перебор желтых карточек, у кого-то травмы, кто-то ушел из команды по какой-то причине. Сегодня такой случай, что вратарь команды Алай Дастан Алыбеков играет в поле под 16 номером. И сегодня это будет очень интересная такая ситуация. И второй эпизод этой уникальности в том, что и тренер команды Бакыт Маматов, сегодня играющий под 20 номером, также сегодня на поле. Ну что ж поделать, бывает и такое, наверное, в нашей жизни. Это одна из таких вот особенностей сегодняшней встречи. Кроме нее и хватает других. Напомню, что Академия Лидер уже не решает больших турнирных задач, располагается на последнем, на 8-м месте в турнирной таблице, но показывает при этом вполне симпатичную игру, особенно в последних 2-3 турах. А команда Алай, конечно же, продолжает чемпионскую гонку, отпустив немного в последнем туре от себя на 4 очка команду Дордо. Тем не менее, еще оставшиеся матчи позволяют рассчитывать как минимум на борьбу за золотом. И давайте, наверное, сегодня ознакомимся с составами команд. Академия Лидер сегодня играет в голубых футболках слева от нас. Ворота защищает сегодня Искандер Муминов, номер 35. Гагаладзе Арслан, номер 4.
Под 5-м номером играет Жан-Луис Блиботти, 11-й номер Арслан Султанов, 13-й Нурдулет Сталбеков, 15-й номер Джанымбек Джалалов, 22-й Нурболот Ирысбеков, 71-й Кайрат Джусупбаев, номер 77 Хусан Рашидов, номер 88 Джодарбек Мамиев, 93-й номер у Амана Талантбекова, капитана команды, главный тренер команды Леонид Синкевич. Команда Алай сегодня выступает в футболках желтого цвета. И на поле следующие игроки. На воротах Михаил Мжельский, номер 33. Вот он, кстати, и с мячом сейчас будет выбивать в поле. Решил выбросить себе на ход немножко, ногами выбивает мяч вперед. Под 7-м номером играет капитан команды Адильджан Абдрахманов, номер 10 Джоэль Ходжо, номер 15 Виктор Кельм. Да, немножко нервничает Ашани в сегодняшней встрече. Это, конечно же, неудивительно. Такой состав сегодня экспериментальный. И лидер будет обязательно пользоваться этой ситуацией. Почему бы и нет, почему бы не набрать очки сегодня. Номер 16, как я уже говорил, Дастан Алыбеков, вратарь команды, играет сегодня в поле. Номер 18 у Джахангира Махмудова. Номер 20 у Бакыта Маматова. 22 номер у Эрлана Маширапова. Под 28 номером сегодня играет Кельвин Инкум. 27 номер Мирбек Ахматалиев. И Нурлан Рыспаев играет сегодня под 30 номером. Главный тренер команды Марат Исаков. Сложно говорить, у кого преимущество в эти первые минуты. Сейчас команды пока адаптируются друг к другу. Но уже такую опасную достаточно атаку провела команда Академии Илбирс. Вот и сейчас Алай в атаке входит в штрафной левым флангом. Нет, не решился зайти еще дальше. Игрок Нурлан Рыспаев, один из лучших бомбардиров нашего чемпионата. И отдал передачу назад. Потеря мяча. И Академия лидер правым флагом устремляется в атаку. Арслан Султанов с мячом. Уже до углового флажка доходит. Сейчас будет подача. Нет, он просто упускает мяч за лицевую линию. Вратарь команды Михаил Мжельский будет вводить мяч в поле. Левым флангом, ну, больше активности, по крайней мере, в эти минуты именно ближний к нам, комментаторам сегодняшней игры, флангу. Сегодня для вас работает Бахтияр Кадыралиев и Азамат Асылбашев. Кадырман мекендештер, чындыгында өзгөчө бир көрүнүш бүгүн Алай командасында ойын таласында. Коргоочуларга караганда чабуулчулар көп, аларды четинен эсептесек болот. Нурлан Рыспаев, Жоэл Кожо, Мирбек Ахматалиев, Виктор Келим ошол эле чабуулга басым жасаган. Жахангир Махмудов бүгүн коргоонун бөлүгүнө жардам берип жүрөт. Команданын капитаны Адылжан Абдрахмановдун дагы биз көпүнө ушул коргоонуга басым жасаганын билет элек. Бүгүн ал дагы коргоонуда, анын башкы себептери командада көптөгөн оюнчулар сары кызыл айып кагаздары топтолуп калганына байланыштуу оюндарды өткөрүп жиберет. Алар ким деп турган болсоңуздар, алар төмөнкүлөр. Акрам Умаров кызыл айып кагаз алып мейилдешке чыккан жок. Тимур Талипов сары айып кагаз, Улукбек Рыскуловда дагы сары айып кагаз бар. Андан сырткары сары айып кагазын алган Алишер Мирзаев ошол Өзбекстандык легионеринде. Ал эми Нурсултан Абдурахманов бүгүн оюнга чыккан. Ошол алмашка чуучулардын катарында жок, ал дагы Алайда көп жылдардан бери коргоочу болуп келген. Нурсултан Абдурахмановдун тизмеге киргенин көрбөдүк. Чыңгыз Субанов деген коргоочу бар эле, ал ушул азырынча башка ушул футболдон башка жумуш кылууну дагы чечкен деген сыяктуу сөздөр бар. Анын эми ачык чындыгы таптакыр белгисиз. Ал эми ага чейин ушул Армениядан келген Абрель Амбарцумян, Орусиядан келген экинчи номердеги коргоочу. Мен азыр ысымын унутуп атам. Ошол коргоочусу менен команда келишимди 3-4 оюнчу менен ушул үзгөн болчу. Дагы бүгүнкү эми командада чындыгында кадрлардын жетишпегени көрүнүп, дарбазачы Дастан Албеков коргоонуу кызматын аткарып атса, команданын машыктоочусу Бакыт Маматов
Ал машыктыруучу катары мына ушул оюндан мелдештерден ушул машыктыруучу катары четтетилгенине карабастан бүгүн ал оюн талаасында оюнчу катары чыкты. Демек бул мүмкүн боло берет, андыктан талай командасын өтө бир кыйын болот. Ал эми алдыңкы бөлүктө аларга топ келгенде Академия лидердин чабуулчулары кооптонсо дагы болот. Анын башкы себептери анткени чабуулчулардын дагы көптүгүнөн жана стандарты кабыл Нурболот Рысбеков. Өткөн оюнда ушул гол киргизген Илбирсмен болгон оюнда Нурболот Рысбеков алмашууга чыгып, андан кийин команданы ушул тең чыгууну алып кетүүгө дагы жетише алган болчу. Жахангир Махмудов оң канаттан. Махмудов албетте бул иретте Махмудовду Жодарбек Мамиев эч кандай кыйынчылыксыз жолун тосуп чыгат. Ал эми алдын көздөй ушул ылдамдыкты кошуп бара жаткан Академия лидер бир аз токтоп дагы калат. Ал эми Нурдөлөт Салбеков менен Нурболот Рысбеков бүгүн экөө тең ушул негизги курамда алдыңкы бөлүктө оюндарды өткөрүүдө, голдорду киргизип, ушул командага керектүү оюнчу экенин дагы көрсөтүүгө жетишкен. Нурболот Рысбеков Абдышатанын ушул курамында быйыл Кыргыз премьер-лигасына келип, андан ары экинчи ушул жарымда Академия лидерге дагы өткөн. Бүгүн болсо эми мынтип өзүнүн негизги курамдын оюнчусу экенин дагы калыска тастап көрсөтө алган. Ал эми Жаныбек Жалалов албетте топто тээп салганына бир аз оюнчулар нааразы. Анын башкы себептери эртең ушул чабуулду баштагылары келет. Алдыңкы бөлүктө 5 чабуулчу. Ал эми Мирбек Акматалиевди кошкондо 6 чабуулчу алайдын чабуул бөлүгүндө. Жарым коргоочулардан экөө жүрөт. Ал 28-номерде Келвин Инку менен Адыл Абдырахманов, кору таза коргоочулардан экөө Бакыт Маматов менен Эрлан Машарапов, ал эми Дастан Албеков жана Михаил Мишельский. Эки оюнчу алар дарбазачылар экенин дагы жакшы билебиз. Жодарбек Мамиев сол канаттан топто оюнга кошот. Нурболот Рысбековго топ жеткен жок жана Дастан Албеков албетте бүгүн алайда ушул экинчи командасында ойноп жүргөн оюнчулар Майсалбек Медетбек уулу, Султанбек Абжапар уулу жана Келдибек Талантбек уулу ушул 3 оюнчу негизги курамга дагы келген. Андан сырткары алайда дагы ушул буга чейинки оюндарда тизмекке келип, бирок оюнга чыга элек оюнчулар бар болчу. Алардын бүгүн курамда жок. Сарайып кагаздарды алып ушул четтеген оюнчулар 4, андан сырткары дагы ушул жекече Кыргыз премьер-лигасынан четтетилген оюнчулар бар экен. Менимче ушул алардын бири Нурсултан Абдырахманов болушу толугу менен ыктымал. Рысбеков жана Денис Шалаев азыр кандай чечим чыгарганын өзү да жакшы түшүнүп алды. Биринчи оң тараптан, андан кийин сол тарапта албетте жыйналып калыстыкты өткөрүшү керек. Бул жер эми ушул жыйынтыктоочу бөлүк ар бир команданын ушул сезонду ийгиликтүү жыйынтыктагысы да келет. Эрлан Машарапов албетте буга чейин чабуулдарга да кошулат эле. Бүгүн эми Машараповдун чабуулга кошулуусун менимче көп дагы байкабайбыз. Мирбек Акматалиев топ менен жана Акматалиевдин алдын көзү чыгарып берүүсү Жоэл Кожанын ылдамдыгын билебиз. Арслан Гоголадзе аны менен ылдамдыктан талашкысы келбейт. Өткөн сезондо алайдын экинчи командасында сезонду өткөргөн Арслан Гоголадзе Кожонун эмнеге жөндөмдүү экенин да билет. Нурболот Рысбеков топту калтырат жана Академия лидердин командалык жүрүшү Нурболот Рысбековду көздөй которуу. Ал жакта Михаил Мишельский топко чыгуу менен бардыгын токтотот. Бакыт Маматов оюн таласын сагынып дагы калган болушу керек эле. Албетте бүгүн эми мынтип өзүнүн сезондун артында командага оюн таласынын ичинде көрсөтмө берүүгө даяр. Сыртынан эмес, ал эми алайга Марат Исаков деп башкы машыктыруучу деп көрсөтүлгөн, бирок Марат Исаков ал жакта отура жокпу белгисиз. Академия лидерде Леонид Сенкевич менимче бул сезондагы соңуна чейин ушул жыйынтыктоого даяр. Алайда Улукбек Муминов ушул экинчи командада башкы машыктыруучунун жардамчысы, айрым учурда башкы машыктыруучу кызматын аркалап өз учурунда алайдын коргоочусу болуп жүргөн Улукбек Муминов бүгүн машыктыруучу катары дагы көрсөтмөнү берип, айрым учурларда ушул оюнчуларга кыйкырып чыгат. Ал эми Нурлан Рыспаев чындыгында сезондун башында Кара Балтайга каршы оюн өткөргөндө 2 гол киргизип дубль жасаганын билебиз. Академия лидер командасынан кеткен Нурлан Рыспаев бүгүн өзүнүн командасына каршы оюнга чыктыгынын дагы негизги себеби албетте алайда бүгүн оюнчулардын жетишпестиги болушу ыктымал.
жана бүгүн мелдештен кийин машыктыруучулар менен болгон Чакан Маекте биз албетте Бакыт Маматовдордун быйылкы сезондо ушул чемпион болууга койгон максаттары дагы да болсо күчүндө калдыбы же ал ушул чемпиондуктан үмүтүн үздү дагы сурайбыз. Андыктан оюндан кийин дагы жалпыңыздарды эч кайда алыстабай чакырабыз. Жахангир Махмудов, андан ары Нурлан Рыспаев. Аман Талантбеков Нурлан Рыспаевдин албетте бир командада экөө жок дегенден ушул 6 айдай өткөрдү. Андыктан Нурлан Рыспаев кандай ыкмаларды колдоноорун жакшы билет. Бүгүн Аман Талантбеков Академия лидердин ушул капитаны катары коргонуу бөлүгүндө өткөн оюндарда чабуулга дагы чыгып жаткан. Айтор менимче командаларда быйылкы сезондогудай көпчүлүгүнүн ушул кадрлардын жетишпестиги болгон эмес болсо дагы керек. Жана офсайд. Алайдын оюнчулары оюндан сырткары абалда калып калган. Аман Талантбеков эмнени ойлоп табат болгону Академия лидер командасына буга чейин ушул Илбириске Кара Балтага каршы ойногондой ошол эле Абдыш Ата менен дагы өтө бир керемет мелдеште өткөргөн, бирок алар 2-1 эсебинде жеңилген. Ошондой ишенимдүү оюн жүргүзсө болот. Балким мелдештерди үмүттөрдү жандандыруу дагы бул чоң бир ишеним болушу керек. Чындыгында Кыргыз премьер-лигасында алдыңкы чабуул бөлүгүндө оюнчулардын коргонууга түшүп ойногондор бул табышмак деле эмес. Анткени ушул Дордойдо андай оюнчулар көп. Бекжан Сагымбаев, Кайрат Жыргалбек уулу азыр ушул жарым коргоочудан коргоочуларга дагы толугу менен өттү. Ал эми бүгүн мынтип мелдештерди алайда дагы чабуулчулар алышат. Мирбек Ахматалиев өзү менимче кирип барат жана Кайрат Жусупбаев менен жеке-жеке жазгыруу өтөт. Андан ары Жаныбек Жалаловдон өтө алган жок. Бурчтан чыгарып берүү кооптуу болушу ыктымал. Стандарттык балдарга көбүрөөк басымдарды жок бурчтан каптал сызыгынан демек топту оюнга кошот. Нурлан Рыспаев топ менен жана Денис Шалаев. Демек бурчтан чыгарып берүү болчу. Эмне үчүн Нурлан Рыспаев азыр Кулгалдырлан Машарапов топ менен Келвин Инкумга жана андан ары Жан-Луис Билеботинин колуна тийип кайткан топ. Бакыт Маматов көптөн бери ойной элек, андыктан бүгүн ал эми Бакыт Маматовдун буттары айрым учурларда топко тийбей калса таң калуунун эч кандай кажети жок. Жана экинчи кабатта Нурболот Рысбеков топко талаш керек. Албетте жаш оюнчу, бирок оюн таласына чыккандан кийин ал бардыгы менен ошол бирдей укукта. Келвин Инкум оң канатка которот. Жахангир Махмудов Жодарбек Мамиев менен жана Жодарбек Мамиев Академия лидердин тажрыйбалуу коргоочуларынын бири Кыргыз премьер-лигасында алыскы ушул жылдары ойноп кеткен ФС-95 командасы менен. Андан кийин биринчи лигада дагы көп мелдештерди өткөрдү. Аман Талантбеков кайрадан Жахангир Махмудовго. Махмудов бүгүн анчейин ачыла албайт. Балким канча дагы көрөбүз. Дастан Албеков дарбазачы. Буга чейин топту кол менен ушул бир колдоп ыргытып жүргөнүн билебиз. Ал эми эки кол менен Дастан Албековдун кандай ыргытканын көрөлү. Албетте жаман эмес. Бирок дарбазачы мынтип туура эмес ыргытканын көрдүк. Канча дагы оюндун жүрүшүндө байкайбыз. Жодарбек Мамиев топту азыр чыгарып берүүгө таптакыр ашкан жок. Нурболот Рысбеков жана аны көздөй жеңил эреже бузуу бар. Да, и матч проходит в таком среднем темпе. Нельзя сказать, что сегодня такие большие бешеные скорости и такой высокий азарт у игроков нет. Пока немножко резче, наверное, на мой взгляд, играет Ашани при потере мяча, быстрее отходит назад и при перехвате очень быстро стараются уйти в контратаку.
А Академия Лидер же играет сейчас больше навесами, старается верхом доставить мяч в атакующую зону. Но, в принципе, наверное, это и понятно. Сегодня Ашане отрядили в центр поля достаточно большое количество игроков. Вот, вроде бы расстановка 4-4-2 у Алая, но нередко один из защитников очень сильно поднимается вверх. И мы видели некоторые эпизоды, когда оставалось сзади буквально 3 защитника. Поэтому я думаю, что, наверное, одной из установок тренера команды Академии Лидер было такое решение доставлять мяч верхом сразу в зону атаки. Вот сейчас, если посмотреть, как раз вот 4 человека все-таки у них в защите. Значит, выстраиваются они 4 в линию защитники. Вот. И Академия Лидер старается таким образом пересечь центр поля. Насколько это будет оправдано, но пока это, честно говоря, не очень удается. Вверху выигрывать единоборство тоже не получается. Хотя бы даже половину единоборств выигрывать. Практически и все подборы на счету у Алая. Вот сейчас немножко рискованно действовали ребята из города Ош. Бакыт Маматов отдал неудобную передачу на голкипера. И был риск такого перехвата мяча и выхода 1 в 1 к воротам соперника у Академии Лидер. Вот и вот на такие мячи, как раз таки на верховые, мяч вроде бы очень долго находится в воздухе, но первыми почему-то успевают к нему игроки в желтой форме. То есть большинство единоборств верховых и отскоков, отборов совершает все-таки команда Алай. Вот. На Академии, чтобы перестроить игру, все-таки добиться результата, наверное, здесь следует немножко видоизменить игру своей команды. Сейчас такой небольшой эпизод произошел. Хотел Джодарбек Мамиев сходу ударить поворотом с дальней дистанции, но мяч благо опускался, мог получиться и неплохой удар, но в противодействии с соперником он получил болезненный ушиб и нарушение правил зафиксировал главный судья сегодняшнего матча Денис Шалаев. И Академия Лидер получила на первый стандарт вблизи ворот соперника. Не так уж и близко, конечно, до ворот, но сейчас будет штрафной. Скорее всего, мяч будет подан в площадь штрафную. И это наверняка будет таким из самых первых, наверное, опасных атак в этом матче. Звучит свисток, подача в штрафную площадь. Удар по воротам, гол! Гол! Ибле Ботти, Жан-Луис открывает счет в матче 1-0. Хорошо разыграли ребята из ребята из Академии Лидер эту комбинацию, можно сказать, заготовку. Конечно, Жан-Луиса надо держать в таких ситуациях, что команда Алай не сделала. У них есть высокорослые игроки, но почему они не держали Блеботти, непонятно. Чындыгында эле мен бүгүнкү мелдеште Академия Лидер алгачкылардан болуп гол киргизет деп күттүм. Анткени коргонуу бөлүгүндө таза ушул борбордук коргоочу жок. Анткени Бакыт Маматов деле жарым коргоочу болуп ойноп жүргөн болчу. Эрлан Машрапов каптал коргоочу, ал эми Адыл Абдырахманов жарым коргоочу, Дастан Албеков дарбазачы. Андыктан бүгүн эми бардык ушул нерсе жашылыктар үчүн дейт. Бул мелдештен кийин Алай командасы албетте өзгөрүүлөр командада сөзсүз түрдө болушу керек. Балким жетекчилердин тарабында дагы өзгөрүүлөр болсо да мындан дагы жаман мелдештер күтүп калышы ыктымал. Блеботти, Жан-Луис албетте экинчи кабатта бир гана Алайдын гана эмес, башка командалардын дарбаза ушул коргоочуларына дагы экинчи кабаттан кооптуу оюндарды тартып келген болчу. Келвин Инкум, андан ары Жахангер Махмудов, Жоэл Кожого калган топ. Мирбек Ахматалиев албетте ашыкпайт, жана анын жеңилер кылып берген тобу. Андан ары дарбазаны көздөй Нурлан Рыспаев сокко жолдоп көрдү. Мирбек Ахматалиев Жанбек Жалаловдон өтө алган жок дагы. Албетте бурчтан чыгарып берүү.
окууна ээ болот. Виктор Келим менимче алмашууда отуруп жүрүп азыр мына ушул бир аз негизги курамда чыгууга ал үчүн таанышсыз болуп жатса да керек, өзүн көрсөтө элек. 15-номердеги Виктор Келим алайдан ал топту бурчтан көтөрүп берүү үчүн дагы барат жана топту чыгарып берүү жакынкы бурчка Адыл Абдырахманов баш менен сүртөт. Жахангир Махмудов ойлонгуча мынтип коргоочулар жетип келди. Дастан Албеков албетте топту азырынча дене түзүлүшү менен сактап бурчтан чыгарып берип алып келет. Жана аны Дастан Албеков өзү көтөрүүгө дагы даяр. Дастан Албековдо албетте жаңылышуулар бар, бирок бул дарбазачы үчүн кечиримдүү болушу ыктымал. Жакынкы бурчка топту көтөргөн Дастан Албеков көп чарчаган жок, күчтүн бардыгын ушул сарптоо менен ойноду ашыкча. Чуркаган жок, бардык ушул позицияларды кармап, албетте андан башка Дастан Албековдо аркадагы жок. Ал эми Майсалбек Медетбек уулу, Султанбек Абжапар уулу, Келбек Талантбек уулдары кандай алмашууну жасайт, команданы күчтөндүрө алабы көрөбүз. Нурболот Рысбеков азырынча топту сактады, арты көздөй калтырат жана көрөбүз кантсе дагы албетте бүгүнкү мелдеште алай командасы эми калыстардын чечимдерине наразы болбой таза ушул жеңишке жетүүгө умтулуулары керек. Полот Тувашев, Сейитбек Амматов алардын ушул администрациясына жана жетекчинин жардамчысы болгон чоң жогорку кызматтагы кишилер. Албетте команданын ушул керектүү учурда Александр Абазонский, Абрелян Барцумян дагы ушул 4-5 оюнчу менен командадан коштошкан. Менимче ушул сезон бүткөндөн кийин деле коштошсон да команда соңуна чейин ушул чемпиондук намы үчүн дагы күч сынашмак. Жахангир Махмудов албетте Мирбек Ахматалиевке топ жеткен жок. Арслан Гагаладзеден өткөн жок. Арслан Султанов калтырган топ жана Эрлан Машарапов жеңил гана Келвин Инкунга. Андан ары Дастан Албеков Махмудовго. Жахангир Махмудовдун көтөрүп берген тобу жана Келвин Инкум экинчи катта ойной алган жок. Тор ар жактан ушул команданын оюнун жүргүзүп берген жолсо борбордук бөлүктөн атаандаштардын топторун кармаган оюнчулар жок болсо алда канча кыйын болорун билебиз. Мирбек Ахматалиев менен Виктор Келимден айрым учурда ушул алмашып коргонууга жардам берип жатканын дагы көрүүдөбүз. Бүгүн алайдыкы 5-5 тактикасы деп койсок да болот. 5 коргоочу, 5 чабуулчу. Ал эми жарым коргоочулар айрым учурда кызмат кылышат. Ал эми ушул тагыраагы 4-2-4 тактикасы. Ахматалиев топ менен Мирбек менен ойнойт. Албетте жеке жазгырып өтүүгө тарамети жетет. Ушул дене түзүлүшү менен топ токтотулат. Виктор Келим Бакыт Маматовго жана Бакыт Маматов. Карач Супаев күтөт. Андан ары Нурлан Рыспаев жана жок. Бачен алайдын күйөрмандары академия лидерди теңин албай келген болсо бүгүн эми алардын ар бир оюнчуларынын чеберчилигине таң бере турган учурлар келди окшойт. Айтып барганча дагы көрөлү бул мелдештин жүрүшү. Экинчи бөлүктө Бакыт Маматов оюнчу катары эмес, дем алууга киргенде машыктыруучу катары дагы айта турган сөзү болсо керек. Дастан Албеков экинчи катта байли тамай оюн жүргүзө алды жана Жахангир Махмудов топту Жоэл Кожого, Виктор Келим жер менен жана Аман Талантбеков катачылыксыз оюндарды жүргүзөт. Жоэл Кожо оң канаттан жер менен чыгарып берген топ жана бурчтан чыгарып берүү. Албеков ашыгып барат. Албетте ал дарбаза жекени эске алганда ал эки тайм эмес, мына ушул биринчи 45 мүнөттүктө
чарчабай ойнай алабы кептин бар. Ошондо турат чыгарып берүү алыскы бурчка. Буга чейин жакынкы бурчка чыгарган болчу. Ал эми алыскы бурчка чыгарганда аны түшүнүп ойноп кетүүгө оюнчулардын тарамети жеткен жок. Ал эми кайсыл бир деңгээлде быйыл Дордойдун ошол чемпиондукту ала турганы бул татыктуу дагы көрүнүш болуп калгандай. Ошол эле Магомед Узенов Дордойдо быйыл жакшы оюн өткөрдү. Айрым учурда ошол айтта жүрүшөт. Алар Кыргызстандын улуттук курамасына дагы Узенов чакырып алышы ыктымал деп. Анткени Магомед Узенов ошол Кыргызстанда төрөлүп, Кыргызстанда жашап, Фучикадагы ошол Сельмаш спорт клубунда дагы бала кезинде машыгып, андан кийин үй бүлөсү менен Казакстанга кетип ал жактын жарандыгын алган экен. Ал эми мынтип кайрадан өз өлкөсүгө кайтып келип Узеновдун ойносу бул чындыгында көпчүлүк үчүн жакшы жаңылык. Эгерде ушул туруктуу оюндарын эске ала турган болсок, Жахангир Махмудов бул ирет ал дагы дене түзүлүшү менен түртө ала турганын көрсөткөндөй. Жана белдештин 27-мүнөтү Чурпарат Искендер Муминов. Топтолга жарып берди. Экинчи жолта талашканга эч ким жок. Жана Дастан Алыбеков. Бүгүнкү мелдеште чындыгында Дастан Алыбековдун ысымын мынчалык көп атайбыз деп ойлогон эмеспиз. Анткени дарбазада негизги дарбазачы болуп чыгып, көп ошол ал жакта оюндарды өткөрөт деп дагы күткөн болчук. Жаман эмес, мындан ары дагы Дастан Алыбеков эгерде 2-3 оюн коргонун бөлүгүндө ойносо өздөштүрүп кетчүдөй. Негизи эле Азамат байке, бүгүнкү мелдештен кийин Алай командасы гол киргизе алат дегенде бир ойлор, сезимдер болду атабы жекече? Ну, я думаю, что Алай должен был при плане на игру эту, учитывая все особенности сегодняшней встречи, то, что столько игроков не хватает в составе, Алай должен был попытаться забить быстрый гол и затем отсиживаться в обороне и играть на контратаках. Ну, по крайней мере, я бы, наверное, сделал бы именно так. Но я не тренер, не знаю, конечно, что задумывалось. Мы об этом, конечно же, спросим после окончания матча, наших послематчевых интервью, главный тренер команд, какой же был план на игру. Ну, а Академия «Лидер», конечно же, будет пытаться давить весь матч, все-таки понимая, что игроки, тут как минимум 2 игрока, которые не привыкли к таким физическим нагрузкам, ни Дастан Алыбеков, ни Бакыт Маматов, все-таки это не игроки, которые ежедневно тренируются в особом режиме, и выходят на поле и отдаются игре там полностью на 90 минут. И учитывая это, Академия «Лидер», может быть, могла бы строить игру на постоянном давлении, да, и искать ошибки соперника, пользоваться этими ошибками. Но сейчас, вот, по крайней мере, Академия старается играть с забросами такими дальними в основном. Доставляется мяч в зону атаки. Но вот дальше в штрафную площадь они заходят очень редко. Они не могут реализовать те возможности, которые у них есть. Вот сейчас дальний удар был у Жан-Луиса в Блюботе. Вот, кстати, Жан-Луис очень такой заметный игрок. И в сегодняшней встрече он, помимо того, что забил гол, хорошо справляется и в защите. Сегодня он играет, например, на позиции опорного полузащитника, но когда соперник уже прошел, скажем так, середину поля, в последней трети находится мяч, то мы нередко можем видеть, как Блюботти уже становится 5-м защитником в команде, то есть он опускается в зону центрального защитника, и их там становится 3, не учитывая 2 крайних защитников. Такое интересное решение. Блюботти, конечно, очень полезен, очень много совершает перехватов, но мы видели с вами, как несколько минут назад, все-таки начудил он, скажем так, в своей штрафной площади, вблизи своих ворот.
пытаясь выбить мяч, послал его совсем недалеко, там буквально там на метр-два, и там, если бы не помогли его партнеры, то быть бы и первому голу Ашан. И счет мог быть сейчас уже измененным. Но, конечно же, отвечая на вопрос коллеги, Бахтияра, насколько близка команда Алай Ош сегодня к завершению там результативной атаки, очень сложно говорить. Возможно, если ошибется кто-нибудь из защитников Академии, что вот мы на примере Блиботти видели, конечно же, счет может быть, конечно, и открыт со стороны Алая. Но больше таких грубых ошибок пока мы не видим со стороны Академии Лидер. Команда вроде неплохо защищается, старается встречать соперника уже как минимум в середине поля. Вот дальний удар. Вот один из, наверное, первых таких ударов команды Алай в сторону ворот. Но и то это было за пределами штрафной. И не точно пробил Джоэль Ходжо. И практически никаких трудностей для обороняющихся этот удар, его действия никак не составили. Конечно, очень сильно помог стандарт команде Академия Лидер. Если бы не стандарт, то наверняка счет был бы сейчас 0-0. Очень хорошо реализовали они этот стандарт. Видно было, что все знают, в принципе, все команды уже, мы видим с вами во всех играх, что Блиботти, Жан-Луис всегда идет в штрафную площадь, и на него идет навес. В принципе, в окружении он был там 2-3 защитников, и вот они не разобрались, кто должен был держать его, и дали возможность беспрепятственно ему пробить головой, что он очень даже неплохо делает. Таким образом, он открыл счет в матче. Ну вот, Яшани входит в штрафную площадь. Левым флангом 27-й номер Мирбек Ахматалиев зашел в штрафную площадь и решил сделать такой то ли удар, то ли подачу на дальнюю штангу, но мяч ушел слишком далеко и слишком неточно, и вводить будет Муминов Искандер. Давно не называл я его имя, видимо, он уже столько времени не владеет мячом, что говорит о том, что Академия Лидер, не имея большого такого преимущества, все-таки защищается неплохо. Наверное, мяч держится больше в центре поля и не доходит до ворот, до вратарей, как минимум. Вновь атака левым флангом. Алай атакует. Подходит в штрафной. Блиботти. Ну и по мнению судьи он нарушает правила, с чем, конечно, сам Жан-Луис не согласен. И первый такой стандарт у ворот у Академии Лидер. И это тоже, конечно, может быть опасно. И у Алая есть игроки, которые тоже неплохо играют головой. Есть нападающие, есть игроки, вот сравнивая даже визуально сейчас, есть игроки достаточно такого хорошего высокого роста. И вполне возможно, что будет не только прямой удар, что и нельзя не предполагать, но и будет навес в штрафную площадь. Давайте посмотрим. Нет, все-таки решили ударить. Там Муминов. Ох! Муминов отбивает кулаками вперед, что, конечно же, является такой небольшой ошибкой для вратарей по законам классическим игры вратарей. Вратарь должен всегда, есть такая возможность, отбивать в сторону подальше, но не перед собой. Ну, считаю, что у Искандера сейчас таки был такой момент, когда мяч, никто не мешал ему, мяч спокойно шел по центру ворот. И он мог бы выбить его куда-нибудь в сторону, но не перед собой и не на такое уж маленькое расстояние. Ну, хотя, кто его знает, конечно, легко нам говорить, не будучи игроками в поле, об этом рассуждать. Но, может быть, это наша работа. Поговорить об этом. Но, тем не менее, сейчас Алай продолжает атаковать. Был такой спорный эпизод. Сейчас игроки одной команды говорили, что была рука. Рукой сыграл соперник. Но ничего подобного, сказал судья, ответил им. И игра продолжается. Угловой был подан. И удар по воротам нанесен. Но пока все это не заставило сколько-нибудь там серьезно потрудиться голкипером команды Академии Лидер. Муминов Искандер сегодня не показал еще все свои возможности. Мы видели, конечно, неоднократно. Голкипер очень хорошего такого высокого уровня. Нередко спасает команду свою от голов, от ударов соперника. Но
сегодня партнеры решили дать ему поменьше работы. Ну и самое интересное, друзья мои, что в запасе-то у команды Алай Горотош всего 3 человека. Это у нас Майсалбек Медетбек-Улу номер 12, Султанбек Абджапар-Улу номер 4 и Кельдибек Таланбек-Улу номер 13. И это означает, что только эти 3 игрока, если выйдут на замену, могут поменять своих партнеров в поле. Очень ограниченное, конечно, количество игроков сегодня у Алая. Это, несомненно, сказывается на игре. Вот, глядя на эту игру, нельзя сказать, что эта команда столько туров, практически весь чемпионат боролась за чемпионство с Дордом. Вот сейчас опять рискованный момент, и только выход вратаря Мжельского помогает ликвидировать эту угрозу. Но Академия, вот, наконец-то, они вспомнили, что нужно давить сегодня, что соперник не так силен и вполне по зубам. И начинает это делать вот на исходе только первого тайма. Но, тем не менее, атака Академии продолжается. Перевод налево, скидка грудью вратарю своему. И уже Мжельский будет вводить мяч с рук. Решил выбить ногами в район нападающего своего Коджо Джоэля. Один из лучших бомбардиров нашего чемпионата. Виктор Кель с мячом налево. Расшатывает оборону соперника Ашани. Эти передачи слева направо, справа налево как раз таки разрушает компактность игроков, обороняющихся. И таким образом находятся какие-то бреши, в которые забегают игроки команды. Инкум Кельм пытался подать, но Блиботи выбивает мяч в район своего нападающего. Очередной перехват по правому флангу. Нет, игры рукой не было, можно продолжать. Ну, конечно, 3 обыгрывать тяжело 22-му номеру Эрлану Машарапову. И он, конечно, потерял мяч. Блиботи с мячом. Но совсем затолкал его Жоэль Коджо. И судья останавливает игру. Говорит, было нарушение. Какие-то претензии предъявляются игроками судье. Сегодня резервный арбитр Периев Киомедину, и он уже вступает в разговор, насколько я вижу. Но игра должна продолжаться. Игроки, если будут так апеллировать, если они слишком будут остры в этом, то последует и наказание. Ну, что, конечно же, нежелательно команды Алай. И так уже у них очень много игроков сегодня не принимают участие в матче. Очередное нарушение со стороны Алая. И мы знаем, что подобный розыгрыш штрафного с другого фланга, правда, привел к голу. Что будет на этот раз? Посмотрим. Блиботи вперед идет. И капитан команды, тоже обладающий высоким ростом, Аман Таланбеков, тоже направляется к штрафной площади. Вот интересно, есть какая-то заготовка. Мы видим, что блокируют игроки. Такой интересной позиции. Кто кого блокирует, кто кому помогает. Да. Была очередная заготовка. Все внимание здесь было на авторе первого гола, на Блиботи. Он отвлек внимание обороняющихся своим таким финтом. Он убежал влево от подающего, а направо устремился другой игрок, который и получил в итоге мяч. Должен был получить. До него не дошел мяч. Высота была не та, которая планировалась, и был мяч перехвачен. Ну, Алай старается выбить мяч вперед. Нурлан Рыспаев с мячом. Ну, вот так вот таким финтом обыграл одного, второго обратно. Ну, вот, конечно, опять же, мы говорим о том, что игроки, когда пытаются обыграть полкоманды, конечно, это сделать не смогут. И с вероятностью 99% они потеряют этот мяч. Мы могли видеть только такие очень редкие моменты, когда действительно игрокам удаются такие проходы сольные в дриблинге. Мы знаем, что выдающийся игрок мирового футбола Месси обладает этим уникальным таким даром. Но и в нашем футболе вот буквально
в прошлом туре, когда вот Академия Лидер и Илбир встречались, все-таки Андрей Долженко так очень красиво прошел, почти что с середины поля, с мячом до ворот. И технично так катнул мимо вратаря в ближний угол мяч и таким образом забил гол. Тоже был хороший такой проход. Интересно, по пути обыграл он 2 или 3 соперников, ну, как минимум 3. Муминов должен брать мяч, да. Он его и взял, но на всякий случай еще и завалился на газон, чтобы не выпускать мяч из рук. Не видно было, куда можно ставить ногу. Рядом были соперники и свои партнеры. Поэтому Искандер решил прилечь на газон. Вновь выбивается мяч в район атаки по центру. Там должны ребята караулить этот мяч и принимать его. Нарушили правила Ашани, и вновь очередной штрафной будет. Аман Таланбеков, капитан команды, с мячом. Ну вот мы с вами и увидели два варианта домашних заготовок по стандартам, по штрафным, по исполнению штрафных. Как будет в этот раз? 3-й раз, да, 3-й раз. Удар дали поворотом. Ох! Конечно, если бы мяч шел в створ ворот, пришлось бы потрудиться вратарю Ашан Мжельскому. По хорошей траектории шел мяч, но просто в сторону от ворот. Посматривает уже боковой судья на часы. Значит, близится к концу первый тайм. 42-я минута завершается у нас с вами встречи. Удар поворотом. Муминов Искандер. Вновь он не фиксирует мяч. Демонстрирует какие-то навыки циркового искусства. Проносит ногу над мячом, пытаясь запутать соперника, который прессингует его, набегает на него. И затем берет мяч в руки и выбивает подальше. Виктор Келем налево. Ошибается Виктор Келем. Арслан Султанов по правому флангу рвется. Будет подача. Да, подача. Удар поворотом. Нет, не точно. Ну, действительно, защитники очень скованно действуют при атаках соперника у команды Алай. Все-таки видно, что осторожничают, что они боятся, что они не обладают сегодня такой уверенностью, как может быть в предыдущих матчах. Но нет, вот 7-й номер, капитан команды Адильджон Абдрахманов решил немножко придать, скажем так, куража своим партнерам и прошел вперед с мячом. Конечно, если есть возможность, если риска совсем немного, он минимален, тогда центральный защитник может уходить в образовавшееся такое большое пространство, вызывать соперника, одного из соперников на себя, тем самым освободить партнера от опеки и потом передать мяч ему. Конечно, это хорошее, неплохое решение, но если только не рисковать. Муминов уж слишком долго устанавливает мяч. Это, конечно же, одна из, возможно, тактических хитростей у игроков. Но Академия Лидер сегодня выигрывает. Есть шанс и завершить с хорошим, удобным счетом для них игру. Поэтому, может быть, где-то и это оправдано. Ну, хотя... Не этим, конечно, красив футбол, не за это мы его с вами любим. Вот недавно мы с коллегами... Атака. Кто первый к мячу успеет? Вратарь. Конечно, Муминов Искандер. Да, и опять можно немножко полежать, как минимум секунд 5-6, затем встать и подать, выбить мяч. Недавно мы с коллегами... работали на турнире, который организовала газета «Суперинфо». Был суперфутбол в поддержку матчей нашей национальной сборной, где участвовали журналисты Кыргызстана, звезды шоу-бизнеса нашего, команда по Кыкбуру и команда политиков Кыргызстана. И вот там, кстати, вот в этом турнире не было видно вот таких вот
что кто-то лежит, просит там оказать помощь медицинскую. Да, возможно, конечно, это не профессиональные игроки, нагрузки не те, но тем не менее там были неплохие единоборства, там такие схватки были, серьезно были настроены команды на игру. Вот, и ни звезды шоу-бизнеса, ни, тем более не сборная по кикбоксу, не выигрывая даже, не лежала на газоне и не просила там, не выклянчивала у судьбы еще там несколько секунд. Может быть, стоит и большому счету, большому количеству профессиональных игроков тоже видеть это, смотреть на такой футбол с трибуны гораздо и с экранов телевизоров, и мониторов компьютеров, конечно, гораздо приятнее. Нам хочется смотреть зрелищный футбол, комбинационный, где есть место красоте футбола, искусству футбола, где есть очень много логики, математики, фантазии, творчеству. Это, конечно же, придает красоту этому зрелищу. Но, тем не менее, пока счет 1-0. Впереди команда Академия Лидер. И Алай отчаянно пытается в концовке первого тайма все-таки сравнять счет. Подача в штрафную площадь. Вот! Сейчас был опасный момент. И свисток. Что это? Окончание первого тайма, пенальти или штрафной в пользу Академии Лидер? Окончание. Наверное, все-таки да. Это окончание первого тайма. И мы с вами встретимся через 15 минут. Счет 1-0. Впереди Академия Лидер. Гол забил Жан-Луис Блеботти. Мамлекеттик дене тарбия академиясынын оюн таласына кайтып келебиз. Алай жана Академия Лидер командасынын оюнунун биринчи бөлүгүнөн кийин эсеп 1-0 Академия Лидер командасы алдыда. Жана алардан голду 5-номердеги Блеботти Жан-Луис гол киргизген дагы айтып өтсөк болот. Ал эми командалардын курамына экинчи бөлүктүн башында токтололу. Алай командасына дарбазада 1-номер менен Михаил Межельский, коргоочулар оңдон солду көздөй кете турган болсок, азыр 3 коргоочу менен турат. Ал 16-номердеги Дастан Албеков, 20-Бакыт Маматов жана 22-нчи Эрлан Маширапов жарым коргоочулар, 15-нчи Виктор Келим, 7-нчи Адыл Абдрахманов, 18-нчи Жахангер Махмудов. Ал эми алдыңкы бөлүктө ушул 28-нчи номер менен Келвин Инкум, албетте ал жарым коргоочуларга жардам берет. Мирбек Ахматалиев бар 27-нчи номер менен, 10-нчы Жоел Кожо, 30-нчы Нурлан Рыспаев. Ал эми тала ээлери Академия Лидер дарбазада Искандер Муминов, 35-нчи номер менен, коргонуу бөлүгүндө солдон оңду көздөй келсек 88-нчи Жодарбек Мамиев, 93-нчү Аман Талантбеков, 4-нчи Арслан Гагаладзе, 15-нчи Жанбек Жалалов, жарым коргоочулар 5-нчи Жан-Луис Блеботти, 71 Кайрат Жусупбаев, ары 77-нчи Хусан Рашитов, алдыңкы бөлүктө жүргөн Арслан Султанов, 11-нчи номер менен 22-нчи Нурболот Рызбеков жана 13-нчү номердагы оюнчусу Нурдолет Сталбеков. Демек, бардык курамдар менен таанышып алдык. Башкы калысы Денис Шалай, биринчи жардамчы Азат Шайынбек уулу, экинчи жардамчы Нургазы Бекболсунов, резервдеги калыс Кемидин Пириев жана биз албетте. Бул мелдеш эң негизгиси ушул Кыргыз премьер лигасындагы ушул сөздөр менен айтканда эң бир интрига жараткан мелдеш. Ал эми оюн учурунда да интригалар аз мелдеш болду. Анын айткан себеби Алай командасынын ушул бүгүн дарбазачылар оюн таласында жүрөт. Ал эми
Oyundун эмнеси интрига эмесеңиздер, бир аз биз күткөндөй ушул жогорку басымдагы оюн болгон жок. Кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев жана кесиптешим Азамат Асылбашев болмокчубуз. Албетте көрөбүз, бул ушул стандарттык абал эмне менен жыйынтыкталарындагы байкайлы сезондун ушул башында бомбардирлик жарыш, чемпиондук жарыштар өтө бир курч болгон. Ал эми соңуна келгенде азыр 3-чү орунга ушул коло байги болгон жарыш күч алууда дагы чемпиондуктун интригасы бир аз өчүп калган сыяктуу. Виктор Келим топту чыгарып берүү жер менен жасалат жана жыйынтыктаганга эч ким жок. Жахангир Махмудов топко болушунча чуркап көрдү. Окуп жеткен жок. Жодарбек Мамиев Нурболот Рысбековго жана Нурболот Рысбековду Бакыт Маматов бул ирет жолун тосуп барат. Кара Жусупаев Жодарбек Мамиевке алай баштагыдан атаандаштарын кысымга ала баштады. Келвин Инкум жана Жоэл Кожо Нурлан Рыспаевга Рыспаевдин чыгарып берүүсү Аман Талантбековдон өткөн жок. Балким Рыспаев өзү дарбазаны көздөй сокко жолдосы болот. Анткени Искандер Муминов көп учурда топту колуна албай уруп жибергенин дагы быйылкы Кыргыз премьер лигасына алканда көрдүк. Дастан Албеков топту 3-чү алыскы бурчка чыгарат жана Мирбек Ахматалиев. Албетте Дастан Албековдун Мирбек Ахматалиев жекеме жеке Жанбек Жалаловдон топту өткөзүп берүү жана Жоэл Кожонун дарбазаны көздөй тепкен тобу. Андан ары экинчи дем менен алай кысымга алат. Жакын жүрүштөр Адыл Абдырахманов, Жан-Луис Блеботи дарбазачыга баш менен жардам берет жана Дастан Албеков мыкты калтырып кетти бар, бирок топ чийинден чийип кетти деген экен. Жаман эмес. Дарбазачынын мынтип алдыңкы бөлүктө чабуулга жардам берүүсү бул мыкты көрүнүштөрдүн бири. Жодарбек Мамиев сол канаттан Академия лидер командасын алай болушунча кысымга алат. Коркууга эч кандай негиз жок экенин байкагандан кийин 3 коргоочуга өттү дагы. Адыл Абдырахмановдардын ушул жарым коргоочу кызматын аркалоосу командага оң жардам тийгизет. Сол канаттан Мирбек Ахматалиев жана Мирбек Ахматалиев, Хусан Рашидов менен Адыл Абдырахманов жана жок. Академия лидер командасы бул абалдан котулуунун эң бир жакшы жолун ойлоп тапты. Топту алдыга тээп чыгаруу. Ахматалиев Хусан Рашидовго, Эрлан Машараповго. Машарапов ашыкпайт, салкынгандыгын Адыл Абдырахмановго топту жеткирип берди. Абдырахманов эки чабуулчу бар жана Жоэл Кожо ылдамдыгы курч. Бүгүн алай командасынан ушул лидерлик сапатты көрсөтүп командага жеңиш алып келүүгө басым жасайт. Ахматалиев жана Хусан Рашидов бар. Экинчи кабатта жаман эмес. Дастан Албеков азыр каршы ылдам ушул чабуулга кирип барды дагы. Экинчи кабатта мыкты оюнду жүргүздү. Албековду бүгүн коргонуу бөлүгүн эмес, балким алдыңкы жарым коргоочу катары чыгарып көрсө болмок экен. Анткени ишенимдүү алдашууда оюндарды дагы ал алдаганча ишенимдүү жүргүзөт. Муминовдун алдын көздөй киргизип берген тобу Дастан Албековдун чыгаруусу жана жаман эмес. Нурлан Рыспаев экинчи катта топту алдырат. Нурболот Рысбековдун чыгарып берген тобу жана Абдул Абдырахманов улуттук курамдын оюнчусу. Албетте бул жерде ушул эң бир тажрыйбалуу оюнчулардын бири десек да болот. Келвин Инкум Виктор Келим Бакыт Маматовго. Маматов эми ашыкпаш керек. Албетте бүгүн Маматов көп топторду токтото албай жатканында кыйналып жатканын көрүүдөбүз. Мирбек Ахматалиев Хусан Рашидовду артта калтырат. Көтөрүш керек, эртерээк топ менен коштошпосо анда топту тартырып жиберет жана жер менен көздөй дарбазага чыгарылган топ. Адыл Абдырахманов артка кайрыйт. Албетте Машарапов Бакыт Маматовго чейин кысым азырынча алай тарапта жана Аман Талантбековдун сүзүп чыгарышын Нурболот Рысбеков чуркайт соңуна чейин. Виктор Келим Михаил Межельскийге жана Межельский ойлонгуча оюнчулар кирип барууда. Виктор Келим сол канатка Мирбек Ахматалиевге. Ахматалиев ылдамдыкты болушунча арттырып барды дагы топту чыккыча токтотот. Жанбек Жалаловду жазгыр өткөн жок. Бул ирет Нурлан Рыспаевга топту калтырды дагы. Эрлан Машарапов экинчи кабаттан топту узатат жана жок.
Академия лидер командасының ушул буга чейинки экинчи бөлүктүн башына алган кысымдардын бардыгын деп жокко чыгарат. Алар эми албетте өзлөрүнүн жообун гана берет көрөбүз. Искандер Муминов бар топтун баарын алдыга гана төбөт атат. Артта коргоочулар менен ойнонун негизи жок экенин дагы жакшы билебиз. Искандер Муминов шелменен чыгарып берген топ. Ирлан Машарапов жана Адыл Абдурахманов сол канатка Мирбек Ахматалиевке топту которот. Мирбек Ахматалиев Келвин Инкумга сокку керек, бар дарбазанын көздөй жолдонгон. Кайра Чуспай бул ирет атаандашын алдын ишенимдүү учурда тосуп чыкты. Жоэл Кожо жана жок. Азыр Денис Шалаев Кожонун көздөй эч кандай эреже бузулбады дегенин көрсөттү дагы. Алай командасы атаандаштарын экинчи бөлүктүн башында болушунча кысымга алып турат. Мындай учурлар чындыгында голго айланып кетиши да ыктымал. Андыктан Академия лидер келген топту алдыга тебүү менен эмес, балким кандайдыр бир деңгээлде алдашып дагы оюндарды жүргүзүүлөрү керек. Искандер Муминов, Дастан Алыбеков экинчи кабатта бардыгынан бүгүнкү мелдеште мыкты оюн жүргүзүүдө. Жахангир Махмудов, Келвин Инкум жана Жоэл Кожого. Кожонун ылдамдыгы жетеби? Жок. Бул ирет танын жолун Арслан Султанов. Арслан Гагаладзе тагыраагы тосуп чыгат. Жаман эмес Искандер Муминовдун топко чыгуусу дагы. Муминов азыр коргоочулар менен топту баштан жок, бардыгын алдын көздөй чыгарып берет. Ал жактан коргоочулар топту тосуп алып чабуулду баштап берүүгө дагы мыкты болууда. Жана Михаил Межельский менен Искандер Муминов ак терек көк терек ойной тургансып топторду бири-бирин көздөй, бири-биринин дарбазасын көздөй гана чыгарып берет. Анын башка себептери дагы бар. Албеков жаман эмес. Бул ирет жаңылышты Нурболот Рыспеков эмнени ойлоп табат. Рыспеков Келвин Виктор Келим топ менен бар болчу дагы. Жакынкы бурчка чыгарып берүү, калсынчкарга жаңырды эреже бузуу демек орундалган экен. Жана Денис Шалаев. Денис Шалаевдин ышкарга жаңыргандан кийин биз албетте көрөбүз эки оюнчу тосмо орнотот. Виктор Келим жана Дастан Албеков, Нурболот Рыспеков стандарттык абалдан кооптуу болушу ыктымал. Чындыгында ушул көпчүлүк командалар стандарттык абалдарга даярданган. Рыспеков мыкты бир мүмкүнчүлүк жокко чыгарды. Михаил Межельский көпкө күткөн жок. Мынтип Жоэл Кожого аландан ары Нурлан Рыспаевга калтырат жана эрте каршы чабуулду баштоого эң бир сонун мүмкүнчүлүк. Адыл Абдурахманов топ менен Жоэл Кожого. Сол канатка отургон Ахматалиев, Ирлан Машараповга, Машарапов Абдурахмановга жана мынтип кайрадан сол канат менен кооптуу чабуул башталышы ыктымал. Мирбек Ахматалиев ушул Ахматалиевдин азыр кыймылы көпчүлүгүнүн ушул маалым болгондой. Кыймылда да балким топ менен эртерээк коштошу керекпи же болбосо башка бир ыкма менен алдап көрүш керекпи. Нурлан Рыспаев ылдамдык бар, качып кирип барып топту чыгарып береби? Жок, турушу керек. Жана Келвин Инкум Ахматалиевке, Мирбек Ахматалиевдин жер менен чыгарган тобу Дастан Алыбеков. Ушул Алыбековдун эң бир чоң кыялы болсо керек эле алдыңкы бөлүктө гол киргизүү. Бүгүн андай мүмкүнчүлүк жаралды жана ушул каршы чабуулдарда көп кирип бартат. Топту дагы аз атамдаштан тартып алды жана аны ашырып берүүдө жаңылышат Дастан Алыбеков. Нурболот Рыспеков оң канатка Арслан Султановго. Султанов ылдамдыкты арттырышы керек. 2-3, андыктан Арслан Султанов эртерээк ойнош керек. Жанбек Жалалов топту көтөрөт. Чодарбек Мамиев жана Михаил Межельский. Алдын көздөй чыгарылган топ Адыл Абдурахманов, Виктор Келимге. Абдурахманов кайрадан топ менен жана сол канатта Жоэл Кожо.
топту токтотту Жоелкожо. Мирбек Акматалиевке калтырды жана Акматалиев эми жакшы бир чыгарып берүүнү жасаш керек. Эреже бузуу бар деп Денис Шалаевдин ышкырыгы жаңырат. Искандер Муминов ашкан жок, топко болушунча ушул акырындык менен гана барып, ал команда үчүн керектүү убактарды иштенүү дагы. Көксөйт Академия лидер командасын ушул соңку 2 мелдешин тең чыгуу менен жыйынтыктаган болчу. Ал эми бүгүн мелдеш кандай болот? Кайрат Жүзбаевдин колуна тийип кетет. Аны көргөн Денис Шалаев ышкырыкты жаңыртты. Жана ушул 24-чү мелдештер дагы кайбыз арты көзгө калтырылган топ жана Бакыт Маматов Мишельскийге Эрлан Машарапов экинчи ката топтолаш көрөө жок, калсын ышкырыгы жаңырды, артынан тандаштары оюн жүргүздү. Түртүп койгонун дагы байкадык. Биздин улуттук курама команданын ушул Кыргыз премьер лигасында кичине орточо ушул тыныгуу орун алган учурда 2 мелдеш өткөрдү. Мьянма менен жана Монголия менен 2 оюнда тең жеңишке жетти. Бүгүн оюнчулардын бардыгын ушул кайрадан курамга айтып келет. Жоелкожо Мирбек Акматалиевдин чыгарып берген тона болушунча өз ушул аракетиңердин Нурболот Рыспеков, Арслан Султанов менен кайрадан Рысбековго. Бул рет Бакыт Маматов тосуп алды. Жок дегенден ушул позицияны аз Бакыт Маматов мыкты. Тосуда экинчи кабатта Келвин Инкум Жоелкожого, Нурлан Рыспаев Келвин Инкумга жана Келвин Инкум артка кимге? Жахангир Махмудовго калтырабы? Жок. Чыгарып берүүнү жасайт. Ал жактан Нурлан Рыспаев жок болчу. Жаныбек Жалалов Арслан Султановго. Академия лидер командасындагы коркоо турууга негиз жок экенин байкады. Бакыт Маматов жаңылышат. Анын катачылыгын Эрлан Машарапов жөнгө салып кетти. Адыл Абдырахманов топ менен Акматалиевдин жери менен чыгарып берген тобу жана Нурлан Рыспаев жок. Жыйынтыктап кете алган жок. Ушул Алай командасында учурда карманда 54 упай бар, алайда Дордойдо 54 упай тагыраагы. Алар көч башында бир оюнга аз өткөргөн. Андан сырткары алайда 50 упай Нефчиде. Академия лидер командасында дагы орун алмаш. 37 упай, Алгада 35, Абдышатада 34, Элбирсте 29, Карабалтада 18 жана Академия лидер командасында 11 упай. Академия лидер командасында бүгүнкү мелдешин алганда алгачкы алмаштыруу Хусан Рашидов оюн таласын таштап кетет. Таган ордуна Бактияр Келдибеков оюнга кошулууга даяр жана Бактияр Келдибековдун дагы алда чуркап ойногонун жакшы билебиз. Чаулду бир аз күчтөндүрүүнү дагы туура көрдү Леонид Сенкевич, анткени командага гол жаратууга мүмкүнчүлүктөр болуп атат, аны колдонуп кетүүгө Хусан Рашидовдун дагы жардамдары анчейин тийбейт. Искандер Муминов, Билебойти Жан Луис жана экинчи кабатта топ болгон талаш жыйынтыгында мынтип Эрлан Машараповдун теуп чыгаруусу менен дагы жыйынтыкталат. Адыл Абдырахманов Жахангир Махмудовго, Махмудов топту Нурлан Рыспаевга жеткирип берет. Нурлан Рыспаев өзү сокку жолдоп көрүшү керек жана бар дарбазан көзү сокку. Искандер Муминов керектүү жерде ишке жарады. Денис Шалаевдин ышкырыгы жаңырат албетте. Адыл Абдырахмановду жеңил түртүп коюу дагы бар болчу. Бул рет Бакыт Маматов өзү стандарттагы балды баштап берүүгө кирип барган. Жана Искандер Муминов азыр бутун кармап олтурганда көрүүбүз. Убакыт өтүүсү Академия лидер командасына керек экенин Искандер Муминов жакшы билет, андыктан башкарга жок.
Второй тайм продолжается. Счет 1-0. Впереди Академия лидер. Но преимуществом завладела одна команда во втором тайме. Это Ошские Алай. Буквально каждую минуту, каждые полминуты атака за атакой идет на ворота Муминова Искандера. Но пока каких-либо дивидендов с этого Ашани еще не получили. Хотя атаки у них достаточно остры, гораздо более остры, скажем так, чем в первом тайме, когда они практически не тревожили голкипера Академии. Но во втором тайме уже несколько раз приходилось стражу ворот вступать в борьбу и вытаскивать мячи. Буквально там минуту или две назад как раз таки был выход, в сутолоке у ворот оказался с мячом один из игроков Алая. Вблизи, там буквально в 2-3 метрах, наверное, от ворот ударил, попал. И вратарь, только выставив руку, смог отбить этот мяч. Но пока счет прежний, 1-0. Академия лидер защищается, и градус борьбы, градус игры в эти минуты повышается. Все больше у нас нарушений правил, все больше у нас штрафных. Алай раз за разом подает, вот уже второй подряд штрафной подает в эту минуту. И пора бы уже Ашанам забить гол. Он все-таки назревает, да, судя по ситуации, судя по атакам их, все-таки Ашане сейчас как никогда близки к тому, чтобы сравнять счет. А Академия лидер, к сожалению, не может выйти за половину, за свою половину поля. И мало того, очень много все-таки уступает в борьбе. Розыгрыш. И просто выносят подальше от ворот. Игроки Академии лидер пытаются тем самым разрядить обстановку и отодвинуть мяч подальше от собственных ворот. Но вновь и вновь у них не получается выйти за половину. Кельм вот перехватил мяч, отдал назад. Еще может дальше. Подача вновь в район центральной зоны атаки. И там Коджо Джоэль выходит вперед, но Муминов в хорошем таком рывке все-таки опередил, благо ему можно играть руками соперника, и взял этот мяч и быстро его вывел на половину поля. И надо теперь Академии там зацепиться за этот мяч, попробовать там разыграть. Все-таки они выигрывают и хотят, наверное, выиграть сегодня в этом матче. Вратарь должен вступать в игру. Так и есть. Мжельский направо. Теперь правым флангом. Быстро атака не получилась. Но мяч доходит все-таки до Коджо Джоэля. Правда, его вытесняют на левый фланг защитники Академии. Он ждет партнеров. Наконец откатывает на Виктора Кельма. Тот обратно возвращает в ту зону, откуда мяч пришел, где был уставший игрок и, скорее всего, не ожидавший обратного паса. Тем не менее, аут справа разыгрывает Академия лидер. Им необходимо подальше от собственных ворот мяч вывести. Им это не удается. Вновь перехват у Алая. И даже вот Блиботис Жан-Луис промахивается по мячу вроде бы в простейшей ситуации. И вот здесь свежий вышедший игрок Бахтияр Кельдебеков вроде подобрал мяч, но вторым касанием все-таки отпустил его за боковую линию. Надо поддержать мяч, наверное, Академии лидер. И в центре поля надо создать такую ситуацию, чтобы защитники своей команды отдохнули от постоянного давления, от стресса такого. Необходимо держать в напряжении соперника, либо доставляя очень быстро и точно мячи, и чтобы контратака команды приносила какой-то результат, то есть доходили до ворот соперника, били по воротам, и тогда уже Ашане не смогут большими силами атаковать, они вынуждены будут постоянно подстраховываться. Не дай бог пропустить второй гол по такой игре, возможно, и это будет уже проигрышный гол. Правым флангом атакуют гости. Очередное нарушение. И Адилджон Абдрахманов выпросил таки себе штрафной. Ну, на нем, правда, и нарушили правила футболисты Академии. И совсем близко от ворот. Вот это уже, наверное, самый опасный штрафной в этой встрече.
И Дастан Алыбеков у мяча. Основной голкипер команды сегодня вышедший в поле, напоминаю, из-за нехватки игроков. Удар по воротам! Шел-то в ворота мяч. Неплохо он пробил стеночку-то. И Академия Лидер все-таки с трудом обороняется. Им необходимо что-то изменить, что-то поменять в этой игре. Очень неудачно складывается пока борьба для них. Через себя. Ну, через себя, конечно, до ворот было очень далеко. Адилджан Абдрахманов уже там бил уже на удачу. Возможно, голкипер бы среагировал недолжным образом. И лишь в этом случае мяч оказался бы в воротах. Но все это, конечно, могло быть такое, как принято говорить, сослагательное наклонение. Ну, наконец-то вот и Блиботи подбирает мяч в центре. Джодорбек Мамиев левым флангом. Нет, не уйти ему от соперника. Нет, обыграл, смотрите. И второго обыграл, прокинул его между ног мяч. Но тот, Дастан Алыбеков это был, нарушил правила. И вторая замена в нашем матче вновь это у команды Академия Лидер. Вместо Арслана Султанова, который, в принципе, неплохо играл, но, возможно, подустал, выходит Яник Констант Бле. Конечно, требуется усиление в центре поля. И наверняка эти замены призваны для того, чтобы немножко скорректировать, выстроить такую игру в Академии Лидер. 71-й номер у мяча Хайрат Джусупбаев. Будет подача в штрафную площадь на Жан-Луиса в первую очередь. Борьба, кулаками выбивает мяч. Сутолока у ворот, много игроков, много ног. Игра рукой, по мнению Академии Лидер, но судья молчит. Играйте дальше. Всем видом показывает он. Да, конечно, если мяч, конечно, попал в руку, то согласно новым правилам, это нарушение. Несмотря на то, что мяч поменял траекторию, не поменял, прижата была рука к телу, не прижата, все равно это считается нарушением правил. Но судья этого не увидел, а именно игры рукой, и поэтому матч продолжается. И угловой справа подает Академия Лидер. Наконец-то передохнули, наверное, Ашани. Сейчас отдыхают в эти мгновения. А Академия пользуется. Подача справа. Не дотягивается Бахтияр Кельдибеков до этого мяча. Пытается атаковать. Арслан Гагаладзе выпрыгивал, но ему на спину облокотился соперник. И главный судья Денис Шалаев увидел в этом нарушение. С чем очень не согласны игроки Орского Алая. Надо прямо сказать, что последние минуты и первого тайма, и весь второй тайм игроки очень эмоционально реагируют на каждое решение судьи. Буквально они напрашиваются, может быть, где-то на желтую карточку. И Денис Шалаев, насколько бы не был терпеливым арбитром, вполне может наказать за такое поведение игроков Алая. Удар по воротам, ну, это такая легкая разминка для Мжельского. Конечно, Яник Бле-Констант не хотел так тихо бить по воротам. Но вот и посмотрите, после такого розыгрыша штрафного у чужих ворот Академия Лидер не успевает вернуться назад. Мяч был быстро доставлен в атакующие зоны Алая. И там два игрока Алая были против трех защитников Академии. Наверное, все-таки по игре сегодняшней это маловато. Академии надо быть более осторожными. Удар по воротам! Адильджан Абдрахманов наносил удар головой и совсем немного не попал в ворота. Мяч прошел чуть выше перекладины. И Муминов Искандер будет вводить мяч. Чуть-чуть левее центра. Мяч доходит до игроков своей команды, но они тут же его теряют. Джодорбек Мамиев борется с Инкумом Кельвином.
проигрывают единоборство. И замена, первая замена в составе команды Алай. Выходит Джахангир Махмудов, с поля вышел номер 18. А вместо него зашел Кельдибек Таланбек Улу, номер 13. Как я вам уже говорил, дорогие наши зрители, у команды Алай большие проблемы сегодня с составом. Играют в поле основной вратарь у них и главный тренер команды в поле. И всего лишь 3 игрока есть для замены. Вот как раз таки один из них и сегодня, и сейчас в это мгновение и вышел. Очередное нарушение и вновь на Адильджоне Абдрахманове. И опять вблизи штрафной площади, скажем так, у угла, у самого угла справа подают гости. Бакыт Маматов, тренер команды, будет подавать. Но мастер-класс покажет тренер. Наверняка. Как нужно подавать? Вот так именно подавать нужно. Ох, мяч шел просто в ворота. Не сильно, но шел все-таки в ворота. И Академия все-таки тяжело было отбиться от этого навеса. Но сейчас вне игры. И Муминов, конечно же, не будет торопиться. Надо поставить мяч, подровнять бутсами место для удара, спокойно отойти назад и затем выбить мяч подальше от ворот. Ну, так и есть, направо в этот раз. Ну, чередует, да, Искандер свои подачи. В прошлый раз он разыграл влево, теперь вправо. Дает возможность отдохнуть, наверное, своим партнерам. Или попытаться что-то придумать на другом фланге, если не получается на предыдущем. Джаныбек Джалалов будет подавать аут справа, уже вблизи штрафной соперника. Мяч доставляется в штрафную. Но первые на мяче защитники Алая направо. Перехват! Джаныбек Мамиев устремляется к мячу, входит в штрафную площадь против Инкома Кельвина. Все-таки опережает его Инкум. И тут же теряет мяч алаевцы. И нарушают правила для того, чтобы уже не заходил в штрафную площадь. Джаныбек Мамиев был снесен Кельдибеком Таланбеком Улу. Лежит Джаныбек Мамиев, требуется, наверное, помощь. Держится за голову игрок. Ну и приносят извинения ему игроки Алая. Просят быстрее подниматься. Конечно, время сейчас не в их пользу, но уже судья пригласил врачей команды для того, чтобы помочь Джодорбеку. И судья просит подняться Мамиева и вместе с врачом выйти за пределы поля. Там оказать помощь, и чтобы затем он уже смог продолжить игру. Хайрат Джусупаев будет подавать этот штрафной. Внимательно смотрим на Жан-Луиса Блибойти, где он находится. Будет набегать, скорее всего. Подача! Неплохо, неплохо. Чуть-чуть бы высоты этому мячу. Нурлан Распаев с мячом. На Джуэля Худжо была эта передача. Все-таки Кельм. Ах, пока он выгадывал момент для удара. Игроки Академии Лидер все-таки смогли протиснуться к его ногам и выбить мяч подальше. Атака продолжается. Адильджан Абдрахманов. Подача в штрафную. Нет, это было скорее в ворота на Искандера Муминова. Но совсем не держат ноги Искандера. Ну ничего, он выбивает в этот раз опять налево на Джодорбек Мамиева, который вошел уже в игру. Будет обманывать, финтить. Получается? Нет. Что было? Нарушение? Да, все-таки пока обыгрывал Джодорбек, по-моему, его коллега, немножко оббегая соперника, задел его руками, и было нарушение правил. И Мамиев вот уже помогает обороняющимся партнерам. Ну, недалеко ушел мяч. Абдрахманов налево отдает. И сейчас будет подача. Нет, не успевает к мячу. 27-й номер Мирбек Ахматалиев.
Оттуда же подача на Нурлана Рыспаева. Ждет своих партнеров, пока откроется. Подача в штрафную, наконец. Нет, высоко. Да, слишком высоко. И вратарь уже Искандер Муминов видел, что мяч уходит высоко из-за пределы поля, уже спокойно реагирует на это все происходящее и теперь будет выбивать мяч. Но он выбивал в прошлый раз налево, сейчас будет наверняка направо выбивать, на правый фланг. Нет, опять налево. На свежего вышедшего игрока Бахтияра Кильдибекова была адресована эта подача. Но Дастан Алыбеков сегодня непроходим. Как и вратарь, он прекрасен. И один из кандидатов в сборную нашей страны. Но вот мы видим с вами, что он и хорошо играет в защите. И Джоэль Ходжо движется к штрафной площади. Подача на дальнюю штангу, но не доходит мяч до его партнера. И Блиботи Жан-Луис был первым на мяче. И против него Инкум Кельвин сейчас действовал настолько прямолинейно и грубо, что что арбитр сегодняшней встречи Евгений Шалаев показывает Инкуму желтую карточку. Ну все, встает Блиботи. Значит, все в порядке. Конечно, при таком ударе очень сложно продолжать игру. Есть такое понятие, как болевой шок. При ударе там буквально через секунду наступает такой момент, когда сильно болит нога, вот в данном случае, и требуется, не знаю, там 30 секунд, минута, может чуть больше, для того, чтобы немножко прийти в себя. И чтобы нога могла дальше продолжать трудиться во благо. Матч продолжается. Академия. Ну, совсем не встречают защитники соперника. Прямо на краю штрафной, прям передней линии штрафной даже. Но Академия лидер никак не извлекает из этого выгоды. Мало того, еще и Джодарбек Мамеев грубо нарушает правила на Инкуме Кельвине. Ну, надеемся, что это не ответная реакция на предыдущее нарушение, когда Кельвин заехал, скажем так, по ноге Жан-Луису Блиботти. Бакыт Маматов вновь будет подавать штрафную площадь. Свисток. Подача. Ну и Блиботти там первый на мяче. Да, не удается команде Алай нанести прицельный удар. Очень сложно вспомнить, сколько было таких ударов, которые попали в створ ворот сегодня. Ну, может быть, 1-2. Но, тем не менее, атаки у них, конечно же, опасны. По центру в этот раз выбил мяч вратарь. Тут же перехвачен он игроками Алая, которые тоже, в свою очередь, не точны. Вот, если вот такие верховые мячи идут, то, конечно, надо побороться, постараться овладеть мячом, и игроки должны также помогать при подборах таких мячей. Ну вот сейчас 2 игрока было только на этой передаче от вратаря. Конечно же, было им сложно противостоять алаевцам. Ну вот, хороший достал мяч, но что это было? Вне игры? Или аут все-таки был? Наверное, был аут, да. Упускает за боковую линию игрок Академии лидер Инкум Кельвин сейчас с мячом. Красиво, с разворота. Передача в центр, не глядя. Но хорошо, что там подобрал свой
партнер по команде, который тут же потерял этот мяч. Высокий прыжок. Ох, это Яник Блеконстант. Немножко опасно играл. И левым флангом атакует Алай. Входит в штрафную площадь. Удар по воротам. Попадает в игрока Академии Лидер. Но сейчас, откровенно скажем, повезло Академии. Если бы не кто-то из игроков, кто поставил свою спину, да, свой корпус, преградил этому мячу, то вратарю, не знаю, пришлось бы очень сложно отразить этот удар. Слишком расстояние было небольшое, и там уповать на одну лишь реакцию было бы очень сложно. Если бы мяч, конечно, совсем рядом с вратарем был, а если чуть подальше, там метра 1,5-2 от него, то все, был бы гол. И подача с углового слева. И Блеботти высоко выпрыгивает. Ну, сегодня мы с вами видим, дорогие друзья, такую дуэль двух темнокожих футболистов. Удар по воротам! Гол! Наконец-то забивают Ашани и сравнивают счет в матче. Дильден Абдурахманов сравнивает счет 1-1. Чындыгында эле команданын капитаны катары Адыл Абдурахманов алдыңкы бөлүктө чуркады, минет кылды. Жыйынтыгында эсеп 1-1 теңелет. Ал эми Бакыт Маматов бүгүн команданын ушул оюн талаасындагы чоң бир гол киргизүүгө сыйкыр күчүнө айланды. Жардамын тийгизди. Албетте эсеп 1-1. Алай командасы экинчи бөлүктө атаандаштарын толугу менен кысымга алган болчу. Бул эми алардын ушул кысымга алуусунун жыйынтыгында эсеп теңелди. Албетте мындан ары дагы албетте алар 3 упай алууга умтулат. Башка максаты дагы алардыкы бар. Абдурахманов топту жакын гана Келвин Инкунга калтырды. Күйөрмандар дагы бул бир голдон кийин жандана түшкөндөй. Жоел Кожо топ менен сол канатка которот. Ал жактан Бактияр Келдибеков, Кайрат Жусупбаев алдын көздөй Нурболот Рысбековго. Жана Рысбеков ким менен ойнойт? Өзү жазыр өтүн көксөгөн Бакыт Маматов бутун тосу менен Нурболот Рысбековдун жолун тосот. Жаныбек Жалалов ойын жүргүзөө, тартуу көздөй Жалаловго калтыруу. Жана Жаныбек Жалалов түзүлө дарбазага. Михаил Мжельский Келвин Инкунга. Жана кимге? Албеков. Достон Албеков. Чындыгында дарбаза ачкандыктан алдашууга эч кандай негиз жок десек, эки оюнчуну жазгырып, үчүнчү оюнчу аны кулатканына карабастан оюнду дагы жүргүзүүгө тарамети жете алды. Бакыт Маматов топко калат, жана стандарттагы гол чындыгында кооптуу болушу ыктымал. Анткени Академия Лидер психологиялык жактан бир аз бошонуп кетти. Алай тескерисинче ошол чыңалып оюндарын көрсөтүүгө даяр. Жана Бакыт Маматов экинчи отон Дастан Албеков оюн жүргүзүп көрдү. Адыл Абдурахманов жана Алай командасы өз оюндарын жүргүзөт. Ким? Дастан Албеков демек сары айып кагаз көрсөтүлдү. Алай командасына алмашка чыккан 13 номердеги Келдибек Талантбек уулу бүгүнкү мелдеште өзүн көрсөтүшү керек. Албетте Алайдын негизги командасында да ойной ала турганын ал ушул машыктыруучуларга далилдеши керек. Арслан Гагаладзенин алдын көзгө киргизүүсү. Жана Гагаладзе менен топ Академия Лидер командасында. Жана Аман Талантбеков стандарттагы алдан топту оюнга кошот. Жана Михаил Межельский Ирлан Машараповго. Машарапов эртерээк коштош болсо болбойт. Алай командасында ушул Акрам Умаровдун, Тимур Талиповдун жоктугу бүгүнкү оюнда чындыгында эле билинип калды. Жана сар Колонтулаш Нурболот Рысбеков Ирлан Машараповго каршы оюн жүргүзөт. Тактикалык фол жасайт. Жана Маматов кайрадан топталдыга кошууга Нурлан Рыспаев
Бүгүнкү мелдеште чындыгында эле ошол тактикалык фолдор өтө бир көп орун алууда. Дагы бир кооптуу стандарттык абал. Убакыт болсо 88-мүнөт жүрүп барат. Жана көрөлү, чындыгында азыр бардыгы бул учур кандай эмне менен кошулоорун да күтүп калып. Бакыт Маматовдун көтөрүп берген тобу. Алсушта Адыл Абдрахманов бар болчу дагы, бирок бул коргоочулардын, Академия лидердин коргоочуларынын башынан кетти. Дастан Албеков топко барат. Дастан Албековдун көтөргөн тобу алыскы бурчка Адыл Абдрахманов жана Улукбек Муминов. Болушунча убакытта өткөрүүгө дагы ашыгуудан сол канатка которулган топ. Келдибек Талантбек уулу жана Дастан Албеков эмнени ойлоп табат. Жок, канча дагы Дастан Албековдун чарчаганы көрүнүп турат. Жодарбек Мамиев топ менен Бакыт Маматов, Бек Ахматалиев жана Ахматалиев топ менен ашыкпайт. Ахматалиев үч оюнчудан ары кысымга алып барып көрдү. Жок, Нурдөлөт Сталбеков чыгарган топ. Келдибек Талантбек уулу алышты жана жыйынтыгында топ оң канатта Нурболот Рыспеков. Алыстан сокку керек. Жасаева жеңил гана чыгарып берүү. Бакчар Келбеков жана кооптуу. Чындыгында мынтип 1 мүнөт убакыт калганда Академия лидер командасы кайрадан 2-1 эсенде алдыга чыгып кетүүгө эң бир сонун мүмкүнчүлүк болгон. Нурболот Рыспеков өзү тепкен жок, аны командалашына чыгарып берди. Ал эми ал жактан Бактияр Келбеков бир жаралган ушул мүмкүнчүлүктү колдонуп кеткен жок дагы. Топ менен Алайдын оюнчулары Бакыт Маматов Дастан Албековга. Албековдун бутунан кеткен топ. Адыл Абдрахманов топ менен Абдрахманов Машараповга. Жана Алайдын чабуучулар бүгүн ушул жеке өздөрү оюнчу катары лидерлигин көрсөткөн жок. Нурлан Рыспаев жана 4 мүнөт кошуп берүүгө даяр Кемизин Пириевдин 4 мүнөт кошту бүгүнкү мелдешке. Дагы 4 мүнөт сиздер менен биргеликте мелдешке гол боло алабыз. Адыл Абдрахманов, Жоэл Кожо, Нурлан Рыспаев офсайдта калган болчу албетте. Жана Алай командасы ушул чабуулчуларды көп кармоонун кереги жок болчу. Калган ушул Султанбек Абжапар уулу менен Майсалбек Медетбек уулуна дагы бүгүнкү мелдеште мүмкүнчүлүк берсе мыкты болмок. Демек ким 7-чи Бактияр Келдибек оюнга кошулду жана ал оюндан чыгып кетүүсү киргенден дагы тез болду. Анын ордуна Азат Сматов оюнга кошулат. Кошумча гана убакыттар калды. Өтө бир кооптуу учур. Калсын шкыры жаңырат. Арслан Гагаладзенин ачырган тобу. Биле Констант Яник жана Келдибек Талантбек уулу. Нурлан Рыспаев Мирбек Ахматалиевге. Ахматалиев Жоэл Кожого эртерээк ыргытысы керек жок. Өзүнөн сокку күтөбүзбү? Ооба. Ахматалиев жана алыскы бурчка керемет позициядан сокку жолдонгон. Бирок эсеп 1-1 боюнча калат. Академия лидер командасы бул сезондун алкандагы эң чоң ушул тең чыгууларына жетет. Буга чейин 2 рет катар менен тең чыккан болсо, бүгүн 3-чү рет эгер тең чатырган болсо алардын мыкты көрсөткүчү болот. Бул бир оюндан ашык жеңип, бир оюндан ашык ушул тең чыгып көрүлөк болчу. Ал эми бүгүн болсо 3-чү рет тең чыгууга дагы даяр. Келдибек Талантбек уулу. Дастан Албеков топко жеткен жок.
Жодорбек Мамиевтен. Креспирген тобу Нурдөлөт. Сталбеков. Көзөй чыгарылган топ. Академия мына мелдештин соңунда атаандаштарын болушунча кысымга алат. Жермен узатылган топ ал дагы көксөгөн максатына жетпейди. Бурштан чыгарып берүү Кайрат Жусупбаев. Оюнга кошулат. Бардык алмашуулар Академия лидер командасында түгөндү. Кайрат Жусупбаевдин чыгарып берген тобу экинчи кабатта Келвин Инком. Андан ары Азат Сматов. Эрлан Машарапов топ теуп чыгарат. Нурболот Рысбековдон дарбазага көздөй тамай эмес. Сокку жана Михаил Межельский. Бакыт Маматовго топту калтырды. Межельскийдин чыгаруусу алдын көздөй. Жоэл Кожо жана топ дарбазанын көздөй сүзүлөт. Албетте бул жерде Денис Шалаевдин ышкырыгы. Жаңырды дагы Искендер Муминов. Азыр сары айыпка казалат. Алай командасы бүгүнкү мелдеште жарым мүнөттөй вакыт бул стандарттык абал менен дагы жыйынтыкталышы ыктымал. Аны ким дарбазаны көздөй. Сокко жолдойт. Адыл Абдурахманов демек топто турат. Мирбек Акматалиев менен жана бул ирет албетте Адыл Абдурахманов жолсо Мирбек Акматалиев экөөнүн бирөөсү бактыларын сыноодон башка арга дагы жок. Көрөбүз албетте Денис Шалаевдин ышкырыгы. Жаңырусу дагы керек жана алыскы бурч. Менимче азыр эки оюнчунун тең көксөгөн бурчу. Эсеп 2-1. Алай алдыда Адыл Абдурахманов, команданын капитаны, лидерлик өзүнүн сапатын көрсөтүп команданы алдыга алып чыгат. Ну, конечно же, кому, как не капитану, решить в такой сложной борьбе, в таком тяжелом матче, взять на себя ответственность и решить исход в свою пользу. Адилжан Абдурахманов со штрафного великолепным ударом в девятку, в левую от вратаря забивает прекрасно один из самых красивых голов в нашем чемпионате. Счет 1-2, и Алай за несколько мгновений до финального свистка вышел вперед. И Денис Шалаев тут же дает свисток об окончании матча. Таким образом, Алай из города Ош в гостях обыгрывает команду Академия Лидер со счетом 2-1. С вами был комментатор Азамат Асылбашев и Бахтияр Кыдралиев. До новых встреч, друзья! Кайрадан амандашканга чейин бар болуңуздар. Кийинки оюндарда Кыргыз спорт телеканалынан түз эфирде көрө аласыздар.